Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн Дордойдогу суроолор боюнча набор ключту тартайын деп келдим. Набор ключ, пылесос. Караңыздар, таксыр, келиңиз. Булар канча сом турат, объему кандай, эмне айтсаңыз мына. Булар китайский баары эле, а бул жакшысы 6800 сом турат. Бул каяктыкы? Кытай. Бул да кытай, э? Жакшысы. 6800. Бул 5200 сом болот. 5200 ортодогу. Средний. Средний. А бул набор ключтуулары менен булар 6000, 5800 сом бул. 5800. Булар баардыгы окшош эле, баардыгы толук эле мындай? Ооба, толук баары. Булар фирма кайсы? Фирма кытай бул. Кытай эле, э? Фирменный кытай. Фирменный. Ценаларын айтыңыз мына. Пылесос булар. Пылесос объему кандай, канча турат, эмне? 30 литр, бул 15 литровый. 15 литр, мына кичинеси, э? Домашний машинага мойка сойка баарына универсал кете берет. Канча литр? Бул 15 литр, бул 30 литровый булар. 30. Булар о канча турат сом? 4500 сом бул. 4500. Гарантия? 5500 сом, бир жыл гарантия. Бир жыл гарантия. Сервисный кандай? Сервис. На сервис. Өзүнөн болот, ремонт бизден болот. Булар да ошондой, э? Ооба, баары. Булардын ценасы канча дедиңиз? Бул 5500 сом, тиги 5800 сом. 5800, 5500. Юли деген фирма. Юли деген фирма, кытай бул дагы. Кытай, баары эле кытай. Гарантия канча дедиңиз? Бир жыл гарантия. Бир жыл. Буларчы мына? Бул мойка трансбой. Мойка трансбой. Профессиональный. Профессиональный. 38 000 сом баасы. 38 000 сом, э? 38 000 сом. 38. Гарантиясы менен. Бир жыл гарантиясы, 38 000 сом. Так, мунун гарантия болгондо кандай, бузулса сервисный или алмаштырып бересиңер, кандай? Сервисный болот, бул оңойчулук менен бузулбайт да, кудай кааласа. Жакшы. Буларчы мына? Булар лазерлер. Лазер. 4D, Рольф деген фирма, ал 3D бул. 3D. 3D, 4D. Бул 5500 сом, бул 6000 сом турат. 5500, 6000. Буларда да гарантия? Ооба, потолокко жабышат полный, бул потолок полный. Полный квадратын алып берет, э? Алып берет. Так, мыналарчы? Булар жыгач кесет, бул темир кесет. Темир кесет. Бул канча? Бул 8300 сом. 8300. Гарантия баягы эме деп коет да, үйдөгү 220 вольт менен иштейби? 220 менен иштейт баары. Булар дагы эле, э? 220 менен иштейт. Темир, булар жыгач кесет, бул темир кесет. Бул темирдики. Булчу? Бул мойка, домашний мойка. Домашний мойка. Булар канча сом? Бул 6000 сом болот, бир жыл гарантиясы менен бул да. Бир жыл гарантиясы менен 6000 сом. Отбойный молоток, караңыз. Тен деген фирманыкы, бул 35 жет, 9000 сом турат. Булар кандай, гарантиясы? Бул да бир жыл. Запчасть комплект кандай болот булар? Комплектте ушул эле, ушу турушу. Тиштери жокпу комплектте? Комплектте бир тиши болот. Бир эле тиши болот, э? Эки тиш да окшойт вообще. Өзү бир тиш турат дагы, башка бир мындай. Размерлери кандай болот? Пика лопата дейт. Мына дагы ошондой эле, э? 45 жет ал. 45 7. Жоль удары. Удары. Бул 45 7, бул удары. А мыначы? Бул Байкал деген, бул 8700 сом. 8700. Мундагы баягысы кандай, комплекти кандай? Баягы эле үйдөгү эле токко иштейт, э, булар, э? 220га иштейт. 220га. Мына сиздер сурагандай эле бетономешалка. Булар объему кандай мунун, канча литр, кандай болуп бөлүнөт бул? 220 литр бунун. 220. Караңыздар. Кыймылдаткычтын көлөмү 1000 ватт. Бул жерде жазылып турат кубаттуулугу. Мына биякта экен, э. 220 килограммы булардын эң чоңу ушулар, 220 килограмм. Канча сом турат булар? Бунун баасы 1000 сом. Баасы 20 000 сом. Так, мунун эмнелери бар мисалыга? Бул уже полный чогулган. Чогулган. Ошол. Бул кандай, бузулса кандай болот? Булардыкы деле бир жыл гарантия, сервисный болот. Сервисный, бир жыл гарантия. Дагы эмне запчасть, комплект жок а буларда? Мисалы, мынанын мотор жигин сурайт мененчи. Мотор жиктери негизи отдельно сатылат булардыкы базарда. Базарда сатылат а? Силерде барбы, жокпу? Эми запчасть саткан жерлерде болот да, бизде жок. Негизи бар. Негизи бар э. Могуларычы? Ушуларды сурап атат. Деталдары полный сатылат негизи булардыкы. Любой эле эменики сатылат. Запчасть Аламидин базарында бар булардыкы. Бар, Аламидинде бар э, Аламидин. Так, могу эмне деп койчу эле? Бул сурадым. Бензиновый коса. Бензиновый коса, чөп оргуч э, косилка, чөп оргуч. Двухтактный, бензинге май аралаштырып куюлат булар. Алар канча турат? Караңыздар мына. 6200 сомго. Анын ичинде үч түрдүү насадкасы болот. Комплекти. Леска и треугольник. Алар экөө тең бир эле цена кандай? Тетигинси 4800 сом болот, ал электрический кетет ал. Электрический. А могу бензин менен? Бензиновый күчтүүрөөк болот. Канча дедиңиз аны? 6800 сом. 6800. Буларда баягы комплект, тиш пиш кандай болот булар? Комплектинде үч насадка кетет: зубчатый тиш и треугольный, леска кетет. Жакшы. Так, сиздерде доставка бар да полный региондорго э? Акча шаар ичи бар, а башка региондоргочу? Региондорго акчасы. Отправка. Акчасын салса, силер сала бересиңер, жибересиңер э. Телефон номерди айтыңыздар анда. 0706. 0706. 42. 42. 45 45. 45 45. Ватсапта бар да ошол номер? WhatsApp бар. Ушул номер, Руслан деген байкеге чалсаңыздар болот. Ушул запчасттарына караңыздар. Суроолор болсо, комментарийде калтырыңыздар. Видео жакса, лайк. Сиздер менен коштошом. Каналга катталганды унутпаңыздар.